1993 жылдын 5 майында кабыл алынган Кыргыз Республикасынын баш мыйзамы буга чейин 9 ирет алмашып, башкача кайра баштан оңдоп түзөөлөрдөн өткөн. 2010 жылы мамлекет парламенттик башкаруу формасын тандап, референдум аркылуу 2020 жылга чейин баш мыйзамды өзгөртпөө боюнча мораторий киргизген. Бирок бул аткарылган эмес. Ар бир бийлик өзүнө ыңгайлаштыруунун натыйжасында мыйзамды бир нече ирет алмаштырып, акыр аягы түп нускасы жоголуп, дүйнө элине бир сыйра сөз болуп, кеп болуп, андан кийин бүгүнкү күндө жада калса жаңы кабыл алынып жатат деген мыйзамдын авторлорун таппай отурган чагыбыз. Башка көйлөрдү четке кое турайлы, негизи бүгүнкү күндө конституциялык референдумга барууга биз канчалык зарыл, мына ушуну таразада талкуулайбыз. Эфирде мен Абай Нурбайшевиков алып барам, саламатсыздарбы? Темабызга пикирин билдирүү үчүн конокторду чакырганбыз студиябызга. Алар менен мен тааныштырып өтөйүн. Саясий серепчи Нуркан Патиев агай келип отурат студиябызга, ошондой эле юрист Болот Байетов мырза бүгүн биздин студиябызга келип отурушат. Сиздер менен биргеликте бүгүн дал ушул теманы талкуулайбыз. Анда эмесе мен сөздү узартпай эле алгачкы суроомду берип баштайын. Жогоруда айтылгандай, 9 ирет алмашып, жаңыртылып, оңдолгон баш мыйзам деги эле бир бага ачылган күнү болдубу деген нерсе болуп атат да. Бүгүнкү күнгө чейин бир бага ачылдыбы? Кайсыл кездеги конституция биздин мамлекетибизге бир натыйжалуу бир иштеп берген? Сиз бир ушуга токтоло өтсөңүз алгач. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Деги эле Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон бери силер айткандай чындап эле ушул биздин баш мыйзам бага ачылбай койду да. Мына 9 жыл өзгөрүп, эми 10-чу жолкусуна дагы аракет жасап атабыз. Бул эмне себептен? Мына ушул баш мыйзамдын тегерегиндеги талаш тартыштан улам жүрүп отуруп бизде мына тынымсыз революциялар, төңкөрүштөр болуп атат, нааразычылыктар болуп атат, баш мыйзамдагы ошо катаарчылыктар. Эмне себептен? Себеби биз баарыбызга белгилүү, ошол кайсы бийлик келсе эле ошо баш мыйзамды өзүнүн ыңгайына, өзүнө ыңгайлаштырып, өзүн колдогон саясий топко же болбосо келечекте өзүнүн саясий карьерасына карата ошону улам өзгөртүп отуруп, ушу баш мыйзамдын кыргызча айтканда алеги таш талканын чыгарып, акырындап келип ушул нерсеге жетишип атабыз. Мына эми азыркы күндөгү эң көйгөйлүү болуп турат, ушул баш мыйзамды өзгөртүүдөгү эң көйгөйлүү талаш маселе бул башкаруу формасын өзгөртүү. Башча айтканда мына 2010 жылкы конституция боюнча биз парламенттик деп өзү жарыялаганбыз. Бүгүн эми президенттик башкарууга өтөбүз деген. Мунун баары келип эле ошол мыйзамда эмес, кеп ошол башкаруучуларда болуп атат. Эми баш мыйзам өзү айтып тургандай эле бул баш мыйзамды бул башкара турган мыйзам, бул башты иштете турган мыйзам, баарыбызды баш аламандыктан мындай токтото турган мыйзам, баары камтылган. Албетте эми биз ошол ар бир кабыл алынган баш мыйзамды биз ушундай эле бир өркүндөтүлгөн дей албайбыз, кемчиликтери толтура. Бирок ошого карабастан мына бүгүнкү күндө бир ушундай бир парадокс келип чыкты. Ошол баш мыйзамды өзгөртүүгө өзүнүн конституциялык ыйгарым укуктары бар парламент мына 5 жылын чукпастан отуруп мөөнөтү бүткөндөн кийин, эми алардын азыр легитимдүүлүгү боюнча көп талаш тартыш бар. Албетте эми юридикалык жактан эми туура деген ыңгай жаралатат. Себеби жаңы 7-чакырылыш шайланып келгенге чейин булар иштеп туруш керек деген. Чоң маселе жатат, булардын моралдык укугу бар, ушундай фундаменталдуу чоң бир өзгөрүүлөр жасаганга. Булар алган эмес, мына канчалык коомчулук каалап турса дагы ошол 5 жыл иштеп отуруп шайлоонун босогосун түшүрө албай коюшту. Мисалы 5%га, 3%га араң мындай көп кысымдардын астында гана 7%га түшүрүштү. Мына ошонун натыйжасы кечээки баш аламандык алып келди, кечээки бийлик алмашууга алып келди. Бизде кайсыл кездеги конституция бир жемиштүү болгон да? Негизинен эле ушул өзгөрүүгө, өзгөртүүгө бир биз керек беле? Же бул конституцияны жакшы жаман деп бөлбөйбүз. Албетте, биринчи конституциябыз ошол мезгилдеги легендарлуу парламент кабыл алган 93 жылкы 5 майдагы конституциянын бир топ артыкчылыктары болгон.
Бирок ошол 93-жылдагы конституция кабыл алынгандан тартып эле Сарыкаев жанан тегерендегилер ошо узурпация жолуна түшүшкөн да, мүмкүн болушунча бийликти президенттин колуна топтоо, президенттик аппаратка мүмкүнчүлүктөрдү берүү. Ошол акырында отуруп Акаев 6 жолу өзгөрттү. Андан кийин Бакиев бир жолу референдумга барды. Убактылуу өкмөт бир жолу, Атамбаев бир жолу 16-жылы. Мына мисалы бизде конституцияда, мына 10-жылы кабыл алынган конституцияда 20-жылдын 1-сентябрына чейин өзгөртүлбөйт деген норма турганына карабастан, тигилже бул шылтоолорду айтып 16-жылы өзгөртүштү. Бирок ошол азыркы депутаттар ошол 16-жылды депутат эле да булар дагы. Ошол өзгөртө турган жагдайларды ошондо айтып чыкса болот беле, ошондо кошумчаласа болобу беле? Ошо Атамбаевдин учурунда 16-жылы өзгөргөндө. Мына бүгүн эми кечээ булар кайрадан булардын эми 100 жакын шайлоо каттанышкан экен. Кайрадан булар шайланып калганда дагы унчук бойло турушмак. Кандайдыр бир жагдайда мына азыр эми бүгүнкү күндө силер айткандай инициатор ким экенин билбей атабыз, авторлор ким экенин, бирок 80 депутат эми норма боюнча ошондой болуп атат да, 3 экиси. 80 депутат колдоп кол коюп бериптир. Бирок алардын бир тобу бүгүнкү күндө мен бул конституциянын жаңы редакциясы менен тааныш эмесмин. Мен жөн эле башка нерсеге кол койдум эле деп бир тобу өзүнүн койгон колдорун артка кайрып атышат. Бул өтө чоң талаштуу маселе. Чоң рахмат. Болот мырза, сиздин пикириңиз кандай? Негизи эле ушул 9 ирет алмашкан конституцияны биз кайсыл убагын бир жакшы эле деп элге айта алабыз да? Саламатсыздар, урматтуу эле көрүүчүлөр. Эми бул конституция боюнча, мыйзамдар боюнча, деги эле ушул болуп аткан процесстер боюнча бул биз бир эле точка менен эмес, муну биз абшан объективдүү карашыбыз керек да. Мисалы, мыйзамды өзгөртүп атат, 9 жолу өзгөрттү, 27 жолу өзгөрттү, 30 жолу өзгөртөбүзбү? Бул баш мыйзам бул бир гана юридикалык документ болуп эсептелбейт. Бул саясий документ да болуп эсептелиш керек. Башкача айтканда, ар бир мезгилдин өзүнүн көз караштары болуш керек. Ар бир жагда, мисалы 93 жылкы адамдын көз карашы, коомго болгон көз караш, коомдо болгон талап башка болчу. 2000 жылы, 2005 жылы, 2010 жылы, 2020 жылдары коомдо болгон адамдардын көз карашы, коомдо болгон талап башка болуп атат. Көрүп атабыз. Мисалы 93 жылда конституция жакшы дегенибиз менен 93 жылдагы конституция 93-төн баштап туруп 97-98 жылга чейинки жакшы болушу мүмкүн. Себеби ошол мезгилдеги коомдук кызыкчылык ошол нерсеге гана мезгилге жараша болуп калышы мүмкүн. Талап болуп калышы мүмкүн. Ал эми 2000 жылдан баштап туруп дагы ар бир адамдын кийинки муун өсүп келет. Алардын көз карашы, коомго болгон көз карашы, алардын коомго болгон талабы башка болуп калышы мүмкүн. Ошонун негизинде мыйзамда өзгөрүш керек. Бир нерсени биз түшүнүшүбүз керек да, бул мыйзам, баш мыйзам бул догма болуш керек. Башкача айтканда культ болуш керек. Болду, биз ушул мыйзам менен өмүр бою, өмүр өткөнгө чейин, мамлекет жок болгонго чейин ушул мыйзам менен жашайбыз деген бул туура эмес түшүнүк. Коом өнүккөн сайын, жашоо өзгөргөн сайын сөзсүз түрдө мыйзамдар дагы коомго жараша өзгөрүп туруш керек. Ал эми кайсыл мезгилдеги мыйзам, кайсы мезгилдеги баш мыйзам жакшы деген түшүнүккө менин жообум ар бир коомдун, ар бир муундун өзүнүн көз карашына коюлган мыйзам, баш мыйзам жакшы жагына алып келет. Мен жана сөздүн башында айтып атпаймынбы, бул биз айтып атпайбызбы, бул конституция деген бул юридикалык документ? Нет, жаңылышабыз. Бул конституция юридикалык документ эмес, бул юридикалык документ. Юридикалык документтин ичиндеги бул саясий дагы да чоң документ болуп эсептелет. Башкача айткандагы коомдогу саясий көз карашы, ар кандай саясий көз караштагы адамдардын бир консенсуска келиши, башкача айтканда бир пикирге келишип ошонун негизиндеги эң негизги документти жазуу жасоо болуп эсептелет. Эми жана айтып атабыз го, ар мезгилден баштап туруп 9 жолу өзгөрттүк деп атабыз. 9 жолу ар кандай саясий көз караштагы адамдардын бири бирине болгон баягы мамлекетти кайсыл багыт менен алып кетебиз, кайсыл мезгил менен жеткизебиз деген консилиумга келишкен. Ошонун негизинде гана юридикалык бул жактан бышыкталган. Азыр муну өзгөртүү жана толуктоолорду же жаңы конституция алабызбы, бул боюнча дагы коомдогу ар кандай саясий көз караштагы адамдардын бириккен бир саясий документини юристтер юридикалык калыпка салыш керек. Ошондо гана биз, мен ойлойм, бир жакшы бир жыйынтыкка жетишебиз депчи. Негизи эле ошол түп нускасын сактоо дегенде бир пикирлер аябай көп айтылат да, ошол эле баягы тажрыйбалуу саясатчылар тарабынан делечи.
маңызы, максаты неде ошол? Түп нускасын сакташыбыз керек деп атасыз. Сиз болсо айтасыз, ал бир гана ушул эч кандай кол тийбестей бир документи болуп каралбаш керек дегендей бир ойдо айтасыз да. А берки саясатчылардын ошол эле баа тажрыйбалуу юристтердин айтып аткан мындай ой не маңызында не жатат? Эми бунун маңызында мындай жатат да. Коомдогу мен айтып атпаймынбы? Бул саясий көз караштагы ар кандай саясий көз караштагы адамдардын өзүнүн амбициясын бербегендин натыйжасы, жеке амбициясы. Мисалы карга баласын аппагым дейт да. Бардыгы өзүнүкүн туура деп эсептейт. Кыргызда бизде мен менсинген ичибиздеги мен деген нерсебиз бар да. Мен деген нерсебизди кое бергибиз келбейт. Коомдун кызыкчылыгы үчүн анча-мынча мен деген нерсени кое берип, бардыгыбызды дегенге алып чыгышыбыз керек. Мындайча айтканда бардыгы акылдуу. Саясатчысы, юристи, коомдогу чыгып аткан ар бир өзүнчө акылдуу. Эрк эч кимиси өзүнүн ичиндеги мен менсинген нерсесин кое бергибиз келбей аткандын натыйжасында биз ушул нерсеге келип атабыз да. Бул раз мамлекеттин багытыны, мамлекеттин саясатын аныктай турган баш мыйзам, башкы документ болгондон кийин бардыгы мен деген нерсени аркага тартып, эл деген нерсени алып чыгышыбыз керек. Анан эл деген нерседе бир кызыктай бир жагдай пайда болуп атат. Эл бул конституцияны каалабайт, эл моундай конституцияны каалайт, эл мындай конституцияны каалайт деп айтып атабыз да. Чын-чынына келгенде элге керек эмес. Айылга барып туруп, бир адамдан сурала конституциянын баш мыйзамынын биринчи статьясын, экинчи статьясын, анын укуктарын, анын милдеттерин ал эмне иш кылат, эч ким билбейт. Элге кереги жок. Элге эмне керек? Элге адилеттүү башкаруу системасы керек. Элге эмне керек? Адилеттүү башкаруучу керек. Элге эмне керек? Көтөрүлгөн туруктуу экономика керек. Элге эмне керек? Тынчтык керек. Болду, ошол нерсени бул саясий амбицияларды кичине тартып, ушул саясий консилиумга келип бир багытты көздөй турган бир жаңы конституцияны көрсөтүшүбүз керек. Эми айтып атат, чындыгында баягы мурунку конституция боюнча бир негиздемеси болуш керек деп ар кандай сөздөр болуп атпайбы? Негиздемеси болуш керек, негиздемесинин натыйжасында бул нерсе алып чыгышыбыз керек деп атат. Туура. Негиздеме кайсыл жерден келип чыгат деген биринчи ошол суроого алып келишибиз керек да. Бүгүн коомдун кызыкчылыгы, бүгүн коом кандай деңгээлге жеттик? Эмнени каалап атат? Ошол нерсени гана көрсө, мына негиз ошол нерсе болуш керек. Анан саясий догма, укуктук догма кылып туруп, бир мыйзамды кармап алып, анын аркасынан биз түшпөшүбүз керек. Анда биз бүгүн чындыгында биз эле укуктук катастрофага жакындап калган мезгилибиз да. Рахмат. Сиздин өзүңүз боюнча Нуркан агай, түп нускасын сакташыбыз керек. Конституция жаңы жазылабы, кандай жазылат? Баары бир ошо биринчи алынган мыйзамдын негизинде бир алмашыш керек, жаңыланыш керек дегендей пикирлер болуп атат да. Сиздин оюңуз? Ооба, буга мисалдарды айта берсек толтура. Мисалы баарыбыз эталон туткан ушул американын конституциясын айтабыз э. Бул канча жылдан бери ал негизи сакталып атат дагы, основасы. Бирок өзгөрүүлөр кирип атат. Бизде дагы улам-улам бийлик алмашкан сайын эле мына мисалы 2010 жылы бийлик алмашты, биз таптакыр парламентаризмге өтөбүз, жаңы конституция керек деп кыска убакыттын ичинде референдум менен кабыл алып койду да конституцияны. Анын бир топ кемчиликтери бар. Мына ошол кемчиликтердин айынан мына бүгүнкү күндө ушул дагы башкача ойлор жаралып атат, башкача пикирлер. Албетте эч качан бул конституция же бир мыйзамдар бул бир ордунда турбайт, анткени коомдук жашоо, турмуш өзгөрүлүп атат. Ошого жараша мисалы саясий мамилелер, экономикалык мамилелер, менчикке болгон мамиле, коомдук маданият, жүрүм турум башка бүт баары өзгөрүп атат. Мына ошондуктан мыйзамдар өзгөрүлүп туруш керек. Бирок негизинен мисалы мындай да, кайсыл коом өнүгөт дегенде бул өнүгөт эгерде мыйзамдары туруктуу иштеген биринчиден. Экинчиден күчтүү калыптанган салты бар өлкөлөр. Мына мисалы Японияны алайлы, Кытайды алайлы, чыгыштын бир топ өлкөлөрүн, башка өлкөлөр. Булар мына ошондуктан биз улам эле бир 5 жылда, 10 жылда бийлик алмашкан сайын эле биз системаны, башкаруу формасын, конституцияны түптамыраан өзгөртө берсек, бул бизди саясий стабилдүүлүктү камсыз кылбайт да. Ошондуктан бул жеке бир адамдын менчиги болбойт конституция деген, жеке бир топтун болбойт, бул жалпы коомдун саясий, айтып атпайбызбы, саясий консенсустагы жаралган документи.
Ошол документке бүтүндөй саясий күчтөрдүн, ошол коомдо жашаган бүтүндөй коомчулуктун, этностордун, диний конфессиялык топтордун, маданий топтордун бүт баарынын кызыкчылыгы эске алынып, ошолорду ийне жибине чейин изилденип, тыкыр иликтенип, анан шашылбастан мындай бир топ убакыттын ичинде эле, мен айтып атпайм жанагы депутаттарды 5 жыл унчук коя турулу, анан кийин бир топ убакыттын ичинде эле конституцияга 80 депутат автор болуп же инициатор болуп чыгып атат. Бул өтө чоң жаңылыштык, өтө чоң күнөө. Булардын сиздин сөзүңүздөн түшүнүгүм боюнча конституцияны өзгөртө бербеш керек деген де пикирди карманат атасыз ошондой э? Жок, мен андай пикирди айтпай атам. Конституциянын ошол керектүү айтып атпайбыз, деген жигиттер айтып атат. Мисалы, ошол коомдук турмуштун өзгөрүүсүнө карап, мамилелердин өзгөрүүсүнө карап, ошо тиешелүү нормаларды өзгөртүш керек. Бирок түп тамырынан эле мына биз бүгүнкү күндө түп тамырынан өзгөртүш керек. Жок, ага мен мисалы каршымын да. Акырындап эволюциялык жол менен. Негизи конституцияны карап чыктыңызбы сиз? Карап чыктым. Кайсы жерине макулсуз, кайсы жерине макул эмес? Эми мен мындай биринчиден айтып кетейин. Биринчиден бул конституциянын ушундай кабыл алынып, то есть мындай талкууга коюлуп жаткандыгынын процедуралык жагына. Процедуралык жактан эми бир топ эле айтып атышат, өзүңөр деле билесиңер, туура эмес болуп атат. Биринчиден мисалы конституциялык кеңешмеге кайрылып, ошол парламентте талкуу болуп, башка болуп, анан кийин элдин талкуусун алып чыгыш керек эле. Экинчиден мына башкаруу формасы боюнча мен дайым эле айтып жүрөм бул оюмду. Биз бул демократиянын туу чокусу деп айтсак болот, парламентаризм. Мына парламентаризмге биз толук өткөн жокпуз. Өтпөй эле мына 2010 жылы өттүк деп кыйкырганыбыз менен дагы эле президенттер, президенттик аппарат башкарып атты парламентте деле. Ошон үчүн парламент баягындай жаман лакап атка кондо. Азыркы күнгө чейин. Үчүнчүдөн мына башкаруу формасын айтыптабыз э. Башкаруу формасын дароо эле биз президенттике. Эми президенттик деменди башкаруу формасын биз жакшы эле көрдүк го. Анан мисалы президенттик башкарууга өтөбүз, эки сроктон кем болбош керек деп. Бул жерде дагы бир топ мүчүлүштөр болуп атат. Мына 10 январда өтө турган президенттик шайлоо эски конституция менен болуп атат. Эски конституциядагы ошо президенттик шайлоо жөнүндө мыйзамдар боюнча. Ал эми биз ошол эле күнү мисалы референдумга алып чыгып, ушул жаңы конституцияны кабыл алсак, кийинки президенттин тагдыры кандай болот? Же болбосо мына Аскар Акаевич учурунда 3 срокко барган. 3 срокко барып, аны дагы ошол жанындагы адамдар жол таап беришкен. Ошол эле конституциялык соттун төрайымы Чолпон Баекова баш болуп, Аскар Акаевич биринчи шайланганда СССРдин конституциясы менен шайланган экен. Анын срогу өзүнүн конституция кабыл алынгандан баштап 93 жылдан башталат деп 3 срокко барып, мөөнөткө барып аягы эмне болду? Менин дагы бир мындай жеке көз карашым боюнча мына курултай институту боюнча. Курултай институту деген албетте биз мен дагы биз баарыбыз кыргызбыз, ата бабалардан калган салтты, тарыхты сыйлайбыз, сактайбыз. Бирок бүгүнкү күндө бизде бийликтин классикалык 3 бутагы бар. Мыйзам чыгаруу, сот, аткаруу деп. Ошол ата бабалар курултай институту качан зарыл болгон? Курултай бул кандайдыр бир ошол коомдук маанилүү маселе болгондо, мисалы согуш жарыялоо, башка жер талаш, башка маселелер болгондо курултай чогултушкан да. А биз азыр уже борбордошкон мамлекет бар бизде. Ошол курултай аткарчу ишти бизде бүгүндө аткара турган мамлекеттик органдар бар. Мыйзам чыгаруу органы бар, парламент. Ошонун үстүнө биз курултай дегенди кошумчалап атабыз. Албетте биздин бир топ мекендештер түшүнүш керек, бир топ жылдан бери курултай институтун киргизиш деп. Бул эми артык баш, ошол бийликтин 3 бутагына 4-чү бутак. Бул жерде да чоң маселе жатат. Ошо курултайга кимдер шайланат? Мына биз жергиликтүү шайлоолорду, парламенттик шайлоолорду жакшы өткөрө албай, талаш, тартыш ушундай ызычуу болуп атсак, эми курултайларга делегаттарды шайлаганда дагы жер жерлерде, райондордо, керек болсо айылдарда дагы жек жаат, талаш ушундай нерселер чыгышы мүмкүн да. Ошон үчүн ар бир мыйзам долбоору же конституция дейли кабылданарда мүмкүн болушунча ошол коомдогу чыр чатактуу кырдаалды жойгонго, азайтканга багытталыш керек да. Мына мисалы мен ойлойм, мен жеке пикирим албетте бул туура эмес болуп калсын. Ушул курултай форма башкаруунун курултай формасын киргизебиз деген дагы бул бир топ талаш тартыштар жаратат да. Ошол эле баягы дежурныйлар, ошол эле бийликтин подхалимдери,
çoğulu paru alıp, alar barganga çeyin ile yer-yerlerde men kurultayga delegat boldum dep, özlerinin hazır rınık şartında bileyiz de, her kim özünün jeke işlerin bütürüp, alacağa varıp jeke işlerin bütürüp, ikinci mesele, bulardın karacatı kanday bulut. Üçüncü mesele, bulardıkı yönelü rekomendatili, sunuş türünde de otat. Alcayda tak yazılgan emes. Bular misalı kurultaydın delegatları eğer de buna tegi bu adam hizmet orduna tatıksız dese anda al söz atkarmış gerek prezident tarafından deyip hükümet tarafından deyip anday dağı yok. Çönüyle sunuş katarında al atkarat. Bu da genel olarak kayırlağız programımızın ikinci bölümünde. Hazır biz Nurkan Ağay pikir ayıp atat. Parlamentik başkarı bu demokratiyanın bir ülgüsü depçe. Sizdin pikiriniz şu ağanda, içinde öyle bugünkü baş mıyzamda prezidentin ıgar muhtarı ayıva genetilgen birlikte boluşunca oşol adamga, karmatkanga bir şartlar karalganda. Misal oşol 56. birinesinde prezident hükümetü de başkarıp, andan sırkarı içki jana tışkı sayısatı anıktaydı dep durup, belgilenip durat. Bu degen oşol birlikte bir topko, bir kolgo topto, je bolso oşol prezidentik diktaturanın ornu olsun bir kamsızdabaybı? Tora, мындай жагдай бар эми. Биз 2013 жылы 27 июнда болсо керек эле референдум аркылуу биз жаңы конституцияны кабыл алганбыз да. Эми чындыгын алып келгенде, ал конституция мен как юрист катары мен 10 жыл ошол конституция менен, ошол мыйзамдардын ошондон чыккан мыйзамдар менен иштедим. Ал мыйзамдагы баш мыйзамда ошол конституциядагы өтө көп мүчүлүштүктөр бүгүнкү күндө өзүн актай албай калды. Десек болот. Эмнеге? Биз парламенттик пе же президент парламенттик башкаруудабыз деп эле кыйкырып атабыз да. Бирок мыйзамда парламенттик башкаруу экендигибизди бүгүн иш жүзүндө көрсөттүкпү? Көрсөтө алган жокпуз. Парламенттик башкаруунун классикалык формасы кандай болуш керектигин көрсөтө алдыкпы? Көрсөтө албадык. Биз парламенттик толук башкаруудагы экендигибиз боюнча мыйзамда жазылганбы? Конституцияда жазылган эмес ал нерсе. Parlamentik başkarı degende bul oğuz yüzünde gana parlamentik başkarı olsa çındığında mıyzamdın talasına gelgende biz parlamentik başkarı olu esiptelüye kaldık da. Hazır Turay Totas'ın o hazırka canka sunuşta alıp jatkan dolboğur boyunca prezident monster bolup kalavu, diktator bolup kalavu degen koopto onluğa get atavuz da. Koomçuluk uşula get atavuz. Men aytat elem 2013 yılda kabul alınan мыйзам биз именно ошол мезгилде биз диктатуранын мыйзамы кабыл алганбыз. Президент диктатор боло турган мыйзам ошол конституцияда жатат. Иш жүзүндө көрдүк. Практика жүзүндө көрдүк. Мына Атамбаевдин ишин көрдүк, туурабы? Ошол мыйзам менен бүгүнкү күндө укук коргоо органдарын, прокуратура органдарын ким бекитет? Укук коргоо органдарын кимдин колунда? Бардыгы президенттин колунда болот. А президент өзү каалагандай кылып туруп өзүн премьер-министрден өткөзүп атабы? Өткөзүп атат. Жакпаган оппоненттердин бардыгын каматып атабы? Каматты. Бул ошол мыйзамдагы чыныгы диктатура ошол мыйзамда экендигин көрсөтүп атат да. Бирок бир жагдай бар. Эми парламенттик башкаруу коалиция түзүп биз эмне кылып атабыз? Күчкө сөөктү ыргытып талаштырып коюп эле бирок отурабыз да. Парламенттик башкаруу системасы депчи. Алар талашып атат дагы эч нерсени чечпей, фактически президент өзү чечип атпайбы бардык маселени. Талашып атат, бардыгы өзүнчө талашып атат дагы коомдук жоопкерчилик деген нерсе калбай калды ошо. Баш мыйзамда чындыгында жоопкерчилик жок да. Бирөө жоопкерчиликти алыш керек болчу да. Же парламент албайт, же өкмөт албайт, же президент албайт. Мурунку баш мыйзамдын негизги кемчилдиги ошол десек болот. Башка жагында дагы мурунку баш мыйзамда дагы аябай жакшы жактары, коомдо демократиянын өнүгүүгө багыт ала турган жактары, аябай жакшы жактары дагы бар. Бирок коомдук жоопкерчилик деген нерсе калбай калып атпайбы? Мамлекетте бирөө жоопкерчиликти албаса анда ким өнүгүүгө карай багыт алдырат? Ким келечектеги план жасаган иштери боюнча ким жоопкерчиликке тартат? Эч ким жоопкерчиликке тартпай атат. Мындайча айтканда биз укуктук хаоска, Башкортостан саясий кризиске алып келе турган негизги баш мыйзамыбыз ошол жерде жатып калып атпайбы? Мен азыркы сунушталып аткан долбоорду 100% идеалдуу деп айтпайм. Азыркы сунушталып жаткан мыйзамга өзгөртүү жана толуктоолорду коомдук консилиумдарды кылыш керек, коомдук угууларды өткөзүш керек. Сөзсүз түрдө бул жаңы көрсөтүлүп аткан долбоор аябай кемчилдиктер менен, аябагандай көп кемчилдиктер менен сунушталып атат. Эми менин көз карашым боюнча
Бүгүнкү бийлик бул долбоорду сунуштап атат. Мындай айтканда негиздемесин сунуштап атат. Ушундай кылсак, силер эмнени кошосуңар деген. Мындай айтканда бүгүнкү күндөгү ар бир региондогу, ар бир юрист мен дегендер, коомдук саясий ишмерлер бардыгы чогулуп алып туруп, ушул негиздемесин алып туруп, алынчалык, кошумчалык толуктоолорду киргизиш керек. А бул конституциядагы жаңы долбоордун эмнеси мага бир эле жаккан жери болуп атат. Бир жоопкерчилик алган адам бар болуп атат да. Чоң рахмат. Ошол эле мисалы сен айтып атасың 56-беринен 1-чи пунктун окутасың, 3-чү пунктунда башка нерсе турат. Чоң рахмат. Азыр бизде жарнамалык тыныгууга кезек келип калыптыр. Андан кийин сизге кайрадан сөз береби. Булан таасы урматтуу телекөрүүчүлөр, жарнамадан кийин кайрадан эфир аркылуу көрүшөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз эфирибизди алга карай улантабыз. Бүгүн биз конституцияны өзгөртүүгө канчалык муктажбыз деген суроонун алкагында кеп кылып атабыз. Эгерде сиздерде да сунуш пикир, суроолор боло турган болсо, биздин экран алдындагы телефон номерлерге WhatsApp аркылуу билдирүү калтырып келген конокторго сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Биз жарнамага чейин Болот мырза сүйлөп жаткан болчу. Бүгүнкү ушул президенттик башкаруу бир диктатурасы орнуп калбайбы дегендей суроого жооп берип аткан элеңиз. Ушул президенттик башкаруу орнуп калбашы үчүн биздин ушул саясий оппозиция дейбизби же болсо ушул коомчулук бир мындай кайдыгер мамиле же болсо алсыздыктан болбойт абы? Мисалы мындай болбосо деле ар бир парламенттик болобу, кайсыл башкаруу болбосун ошол жерде коомчулуктун бир талабы, коомчулуктун бир көзөмөлү күч болсо балким ишти алдыга жылдырса болобу эле деген ой да. Туура. Мындай жагдайда коом мамлекеттеги эң алдыңкы державалар кандай башкаруу системасында жашашып атат? Ушул эле Американы алайлы, Россияны алайлы, мына жаныбызда Китайды алайлы. Башкаруу системасы кандай кетип атат? Бардыгы мисалы Америка айтып атат, биз демократиялуу мамлекетпиз дейт. Башкаруу системасы ким? Президент башкарат да. Ооба. Президент башкарат. Сенаттар менен кийинки палатасы эл өкүлдөрү аларды жөнгө салып атат, туурабы? А бизде эмне болбосун? Бизде эмне? Бүгүнкү күндө мисалы Запад бизге ушул нерсени таңуулап атат да, силер демократиялуусуңар, силер парламенттик башкаруу системасын өтүп туруп, чакчеле кеңер чыгып, башаламан башкаруу өткөлө дегендей маани көрсөтөт дагы өздөрү президенттик башкаруу системасында отурушат. Россияны алайлы. Президенттик башкаруу системасы. Госдума иштейт. Туурабы? Китайда деле ошол болуп атат. Төрагасы иштеп атат. Аларды контроль кылган өзүнүн эл өкүлдөрү болуп атат. Туурабы? Эми мындай жагдай боюнча эгерде мамлекетте башкаруу системасы бир адамдын жоопкерчилигине жүктөлө турган болсо, биз дагы ошол адамдан сурап алабыз. Эй, сен кандай багытка алып келип койдуң бизди? Бүгүн кимден сурайбыз? 120 депутаттан сурайбызбы? Чимкириктер деп анын үстүгө бардыгы жаман көрүп атат. Кайсыл туңгуйка алып барып койгондугун өздөрү билишпей отурушат. А Запад бизге ушул нерсени таңуулап атат. Силер демократиялуу мамлекетсиңер, башкаруу системаңарды парламенттик башкаруу системасына өткөрүп атат. А эмне себептен өздөрү президенттик башкаруу системасында отурушат? Демек президенттик бир адамдын жоопкерчилиги бар система жакшы экендигин өздөрү көрсөтүп атпайбы? Эмне үчүн биз андай кылбашыбыз керек? Эми туура коркунуч жагы дагы болушу мүмкүн. Биз президенттик башкаруу системасына өткөндөн кийин бир гана адамдын диктатурасы орнуп калат деп айтышыбыз мүмкүн. Ошол эле мезгилде биз парламенттин ордуну, эл өкүлдөрү жыйынынын ордуну күчөтүшүбүз керек. Кантип күчөтүш керек? Бүгүн бир дагы парламенттин депутатында кол тийбестик укуктарын алып салган. Биз кайра кол тийбестик укуктарды кайтарыш керек. Кайтарганда башкаруу системасын, шайлоо системасын да өзгөртүүгө киргизишибиз керек. Мен мисалы азыр мына жаңы конституцияда жаңы сунушталып аткан долбоордо дагы парламент кандай негизге мажоритарный системада шайланабызбы же пропорциональный системада шайлоо жүрөбү? Ал боюнча дагы эч бир кандай сөз жок. Белгисиз. Конституциянын мен айтып атпаймынбы? Бул мен бул конституцияга жаңы сунушталып аткан долбоорго 100% макулмун деп айта албаймын. Мен 20% гана макулмун деп айтамын. Калганына өзгөртүү жана толуктоолорду коомдук угууларды өткөзүп, анын негизинде бул конституциянын жаңы бир форматын алып чыгышыбыз керек деп айтып атамын. Башкаруу системасы боюнча бир эле нерсе жагып аткан, как юрист катары жагып аткан нерсе бир жоопкерчилик бар экендигин көрсөткүсү келип атат. Мен ойлойм, бүгүнкү коом дагы, бүгүнкү бийлик башындалар дагы ушул нерсени айтып атса керек. Ай, бул негиздемеси. Келгиле ушуга өзгөртүү жана толуктоолорду киргизилели. Ар кандай саясий көз караштагы адамдар бир столго олтурайлы дагы бир жыйынтыгын чыгарайлы деп аткан мезгил болуш сунуштама болушу мүмкүн. Мен дагы силердин эфириңер менен дагы бир нерсени айткым келет. Бүгүнкү күндө мен мындан бир ай мурун айткан болчумун.
Konstitusiyalык кеңешме сөз түрдө түзүлүш керек болчу да, бул боюнча бүгүн кечеден түзүлүп атат. Конституциялык кеңешмедеги адамдарды көрө турган болсоң, бүт эле Бишкек шаарында отурганда конституциялык кеңешмен түзүлүп атат. Ал региондор бар, райондор бар, шаарлар бар, башка ар кимдин өзүнүн бул жерде көз караштары бар. Ошолор менен дагы биргеликте отуруп, коомдук талкууларды, коомдук угууларды өткөзүп, анын негизинде конституциялык кеңешмени кеңейтилген конституциялык кеңешме түзүш керек. Анан бир гана ал жакта отуруп конституциялык кеңешмени түзүп, анын негизинде конституция кабыл алабыз деген турган болсо, бул жаңылыштык алып келиш болушу мүмкүн. Жагырахмат. Нуркан мырза, өзүңүздөр билгендей конституция багыдай билинбей туруп эле баягы кардан кийин деп айтышке чыга калат го. Дал ушундай сунушту алып калды да, өтө тез. Бул жерде бир килтеген бир мамлекеттин тагдыры турат. Анын ичиндеги 6 миллиондон ашык элдин тагдыры турат да. Мына ушул нерсеге себеп бир саясий жактан болуп калдыбы же кандай болуп калды? Негизи эле жана дагы айтып өттүңүз, жогорку кеңештин депутаттарынын укуктук багы моралдык укугу мүмкүнчүлүктөрү болсо дагы, бирок моралдык укуктары жок болчу дегендей пикирди айттыңыз да. Бул нерсенин ушундай тез арада кабыл алынып калышынын бир себеби катары эмне деп билесиз? Мен тактап кетейин. Жогорку кеңештин депутаттарынын мурда мүмкүнчүлүктөрү бар эле, ошо 5 жыл отурганда. Эми азыр эч кандай укугу жок да алардын ушундай чоң өзгөрүүлөргө барганга. Эми чындыгында бүгүн ушундай бир кызуу талаш тартышты жараткан нерсе бул ошол конституциянын силер айткандай бир кокусуна эле чыга калган болуп атат да, долбоорунун. Кокусунан чыгып эле анан кийин баары аң таң калып талкуулашып, ызы чуу түшүп атышат. Ким даярдады, автору ким, каяктан чыкты деп. Чындыгында бул жерде чоң катачылык болуп атат да. Анткени ошол даярдалып аткан конституциянын долбоору сөзсүз түрдө конституциялык кеңешме түзүлүп, эксперттерди, юристтерди, коомчулуктун түрдүү өкүлдөрүн катыштырып, мына мисалы 2010 жылкы конституцияда түз эфир аркылуу чагылдырып турган бар, ошондой болуп башталса болмок. Бирок буга чындыгында бүгүнкү мындай мүмкүнчүлүк жок. Анткени бул азыр ушу конституцияны даярдап өткөрөбүз деп аткан топ, булар мына референдумду президенттик шайлоо менен кошо 10 январда өткөрөбүз деген максаттары уже ачык болуп калды да. Буга албетте укуктук жактан дагы, процедуралык жактан дагы, саясий жактан дагы мүмкүнчүлүк жок. Ошого карабастан булар эми кандай жолдор менен өткөрүшөт, мүмкүн өткөрүшү мүмкүн, өткөрүшү мүмкүн. Бирок анда көрө жатабыз, эми биз өз пикирибизди билдиребиз, ушу коомдун мүчөсү болгондон кийин, Кыргызстан жаран болгондон кийин ар бир жаран өзүнүн пикирин билдирүүгө укуктуу. Бул биздин конституциялык укуктарыбыз. Мына ошондуктан тез аранын ичине чыга калганын себеби эмнеде болду? Себеби ушул азыр мисалы коомчулук кечеги элдик нааразычылык деп коебуз, тополоңдон кийин бир топ мындай азыркы жаңы келген бийликти мындай коомчулуктун колдоосу бир топ эмнерак да, жогорураак мына ушул кырдаалдан пайдаланалы деген максат болушу мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир дагы шаштырган күчтөр болушу мүмкүн, батыраак деп. Себеби бийликти эртең мисалы парламенттик шайлоо өтө турган болсо жазында, мүмкүн бийликке башка саясий күчтөр келип калышы мүмкүн. Буларга мисалы ошол конституциялык реформа жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк жаралбай калышы мүмкүн. Мына ошондуктан тезинен ошол президенттик шайлоо менен кошо өткөрүп, референдумду бекитип алып конституцияны, анан өздөрүнүн ушундай иш аракеттерин жүргүзүүгө алар кызыктар болушу мүмкүн. Чоң рахмат. Болот мырза, жана өзүңүз айткандай бизди де факто бизди президент эле башкарды. Ушунча 30 жылдан бери Акаев, Бакиев, Атамбаев, андан берки Жээнбековдун убагында деле биздин өлкөнү президент башкарып турду да. Парламенттик башкаруу убагында эч убакта бир сезилбеди. Парламенттин бир депутаттардын бир орду бир сезилбеди да. Бирок президент башкарган менен мындай жарып деле кеткен жокпуз да, жыргап деле кеткен жокпуз. Президент башкарды, буну мыйзам менен бекитип беребизби, же болбосо мыйзамсыз эле ал өзү башкарып атабы? Бирок мындай өнүгүп өсүп кеткен бир учур байкалбады да президенттердин бир доорундачы. Аз сиз болсо азыр айтып атасыз, ошол президент жоопкерчилик алат эле депчи. Ал жоопкерчиликти мисалы талап кылып тура турган күч структуралары болобу,
алардын бардыгы өзүнүн колунда болсо, балким аябай эле чаржайт болуп кетпейби? Туура, андай кооптонуу дагы сөзсүз бар. Мен ошол себептен айтып отпаймынбы? Бир гана президентке бардык укукту берип алып туруп, калгандары четте карап турбаш керек деп айтып отам. Президентке укукту бергенден кийин парламенттин ордунда күчөтүшүбүз керек. Аябагандай чоң мүмкүнчүлүктөрдү берип күчөтүшүбүз керек. Кол тийбестиктерди бериш керек. Бергенден кийин азыр шайлоо системасында көрүп атабыз. Көпөстөр менен башкалар гана топтолуп атат дагы. Мисалы, жөнөкөй эле мисалы, сиз айтып атасыз го, мисалы, Бакаев башкарганда Берке Бакиевдин убагында деп айтып атабыз. Акаев башкарганда 93 жылкы конституция менен иштеп атабыз. 96 жылкы референдум менен дагы өзүнүн укуктарын кеңейткен. Президент укуктарын кеңейте баштаган. Кеңейте башталганда ошол мезгилдерде бүгүнкү күндө ошол мезгилде бүгүнкү күндөгүдөй социалдык сеттер жок болгон. Туурабы? Ооба. Бүгүнкү күндөгүдөй массалык маалымат каражаттары кеңири чагырылдырылган эмес. Бирок ошол мезгилде муну Темир Сариев, Адахан Кимсанбаевичтер, Өмүрбек Текебаевтер биз азыр анча-мынчасын гана көрүп калып атабыз. Президентти кандайсың сындаган? Өкүртүп сындаган. Туурабы Акаевти? Өкүртүп айткан дегени дегендей кылып бардык жерде эшиктен кирсе тешиктен качып бергендей кылып сындап түшкөн. Бирок ошол адамдардын президент ошончо күчтүү болуп туруп, ошол адамдарга күчү жетип камай алдыбы? Камай алган жок. Туурабы? Себеби парламенттин орду күчтүү экендигин көрсөтө алышты. Парламенттин депутаттардын орду статусу күчтүү экендигин, кол тийбестик бар экендиги бар болчу. Себеби парламенттеги депутаттын статусу жогору болчу. Укуктук талаада алардын жасаган иш аракеттери боюнча жоопкерчилик жок экендигин көрсөтүп бар болчу. Ошол себептен алар кылыша алган эмес. Мен айтып атам, да, президенттик башкаруу системасын коюш керек дагы, бирөөнү жоопкерчиликке бериш керек, бирок ошол эле убакта аны контролдоо, башкача айтканда аны көзөмөлдөөчү мына парламенттин статусуну аларга берген укуктарын кеңейте бериле турган болсок, анда биз бир калыпка түшөбүз деп ойлойм да. Бирок Болот мырза, маселе да биз жогорку кеңешке ошондой бир көзөмөл кыла ала турган же болсо ошол жерде ушундай бир багыдай интеллектуалдык деңгээлдери жогору бир парламентти депутаттарды шайлап бара алабызбы? Балким барып алып ал жерде мисалы ыйгарым укуктарын кеңейтип берип койсо бакы чардана тээп бир башка бир нукка бурулуп кетиши мүмкүн. Туура. Бул жерде эми биз мыйзамдагы жогорку кеңештин шайлоо жөнүндө референдум өткөрүү жөнүндө мыйзамдарды өзгөртүү жана толуктуулор киргизишибиз керек. Конституциядагы дагы ошол шайлоо системасын өзгөртүү боюнча дагы биз мыйзамга өзгөртүү толуктуулор киргизишибиз керек. Эгерде моундай системада кете турган болсок, байлардын көпөстөрдүн гана депутат болот дагы, ал жерде сиз айткандай үстүнө кызыл камчы менен минип алып, өзү каалагандай кылыч менен башкарып калат да. Ал үчүн биз шайлоо системасына бир мандаттуу же жарымыны парламенттикпи, жарымыны андан мандатный болуп киргизишибиз керек. Баш айтканда чыныгы элдин өкүлдөрү бара турган системаны киргизишибиз керек. Ага эмне менен жетишебиз? Ал үчүн элибиздин ичиндеги укуктук аң сезим менен ичиндеги бүгүнкү күндө келечектеги бир кандайдыр бир руханий маданиятты Урханы багытты ойгото билишибиз керек да. Ошондо гана мен ойлоймун, бир жолго түшөбүз, укуктук талаага келип, идеалдуу бир башкаруу системасына келебиз деп ойлойм. Бул ар бир дагы мамлекетте идеалдуу башкаруу системасы болгон эмес. Бул салыштырмалуу гана бир бирибизге айта алабыз да. Чоң рахмат. Нурхан агай, жаңы баш мыйзамдагы талаштуу бир пикирлердин бири, жагдайлардын бири бул парламент кайсыл системада тандалып келет деген суроону алкагана болот да, пропорционалдык негиздеби же мажоритардык системадабы депчи. Сиз кайсыл багытты туура деп эсептейсиз? Биз өлкө кайсыл багытта ушул парламентти шайлашыбыз керек? Туура, бул жерде көрсөтүлбөй калыптыр да, жөн эле саны көрсөтүлүптүр, бирок алар пропорционалдыкпы же мажоритардыкпы эч нерсе жок да. Бул дагы чоң талаш жарата турган маселе. Албетте биз мына парламентаризмди көрдүк деп атпайбызбы? Толук партиялар менен шайланганда кандай болуп, анын экинчи жагын көрдүк. Менимче ошол биз азыр толук өтө албасак дагы, азырынча мисалы биздин калктын дагы баягы укуктук аң сезими деп атабыз, аны
Misal hazır hukukta ansezinde kantip götürüyor. Hukukta ansezinde götürüyor turgan. Kalktı tarbiyalay turgan. Bu siyasi elita olat. Siyasi elita uz bazardan, göçödön, başka jaktan bargandar bolup atsa. Özün kızıkçılığı üçün barıp atsa. Oşo siyasi elita özü var premier körsötüp. Jakşı jürüm turum. Жакшы тарбия, жакшы маданият көрсөтсө, и ошону талап кылса, эл да ошого карап түзөлөт да. Искак Разаковдун баягы сөзү бар. Эл оңолмоюнча эл тоңолбойт деп. Азыр ал киши ошол доорго салыштырмалап айткан экен да. Азыр эми чындыгында эл тоңолбосо, эл оңолбойт. Элита деген бул элге өзүнүн интеллектуалдык деңгээли, маданияты, жүрүм-туруму тарабынан мындай бир үлгү көрсөтө турган болсо, анан ошондо биз эми азыр бүгүнкү күндө ошол аралаш эле менимче аралаш система жакшы го, пропорционалдык, мажоритардык. Ошол 90-ду мисалы 45'i бир мандаттуу эмнелерден келсе, округтардан 45'i партиялардан келсе, бир топ тең салмактуулук сакталабы деген ой пикир. Албетте муну ошол референдум болсо, башка болсо чечилет го. Биз дароо эле же толук бир мандаттууга мажоритардык өтүп кетсек дагы туура эмес болуп калат. Мурдагыдай эле ошол байлар, олигархтар азыр эми ар бир райондун, айыл кыштактын, шаарлардын өзүнүн олигархтары бар да. Мына ошолор өлөр өлгү чоң депутат болушу мүмкүн, же болбосо өзү бирөөнү жылдырышы мүмкүн, же кийин бала чакасына бериши мүмкүн. Мына бүгүнкү күндө ошол эле парламентте отурган депутаттардын уже неберелерине чейин уже шаардык кеңештерге уже шайлана башташты. Алар аталары кетсе балдары калып атат, кыздары. Мына ушундай нерсеге жол бербестен эми толук мажоритардык өтүп кетсек, мисалы жаштар келиши кыйын болот. Аялдар же болбосо майыптар же башка маселе категорияда жарандар. Мына ошондуктан ушу менимче аралаш система азырынча бизге ыңгайлуураак бу деген ой бар да. Рахмат. Жаңы ошол сунушталып жаткан долбоордо депутаттардын санын да кыскартуу боюнча каралып тур да. Негизи кече күнү кайсы бир саясатчынын бир маалыматын угуп калдым эле. Депутаттардын санын канчалык азайткан сайын аларды башкаруу, аларды багыдай бир жака буруу же болбосо бир пикирди сүйлөтүү оңоюраак болот дегендей бир пикир айтып атат эле. Ушул нерсеге барып аткан жокпу? Биз тескерисинче депутаттардын санын 150'ге 170'ге чейин көтөрүшүбүз керек. Анткени көпчүлүк айтат, ушунча депутатты эл багып атат, ушудан көрө бир башка нерсе кылса болбой эле кыскартып дегендей бир пикирлерин айтат. Бирок президенттин аппаратына же болбосо ошо президенттин ошол баягы коргоочу эмелерине андан 2 эсе, 3 эсе, 4 эсе көп акча каражат сарпталат экен да. Бирок биз ушунча ишти кылып атпайбы, эмне кереги бар парламентти кыскартып, депутаттардын санын кыскартып деген пикирин айтат да. Канчалык негизди ушул? Эми жаңы баш сунушталып жаткан жаңы баш мыйзам менен эски баш мыйзамдын айырмачылыктары боюнча дагы бир көп талаштар, тартыштар. Анан кийин ошонун ичиндеги именно ошол 120 депутат, 90 депутат деген талаш тартыштар болуп атпайбы? Азыр биз реалдуу жашоого келип карайлычы. 120 депутат бар, ичинде канчасында гана мыйзам жазып атат, канчасы жөн эле отурат кол көтөрүп. Башкысында кнопка баскыч болуп эле отурушуп атпайбы? Мен азыр гарантия берем. 120 депутаттын ичинен 70 депутат кайсы мыйзам эмне жөнүндө болуп аткандыгы боюнча билип билбей эле кол көтөрүшүп атат. Мен менен эл деле, силер деле макул болсоңор керек. Туурабы? Ичинен 10 депутат мыйзам жазат, 10 депутат интрига кылат, 10 депутат бийликке жагынданат, 10 депутат оппозицияда жүрөт, калгандары эмне кылганы белгисиз. Туурабы? Калгандарынын негизги функциясы ал жердеги кнопка басып берүү, башкысында өзүнүн бизнесин жүргүзүү. Башка эмеси жок. Бирок эртең депутаттардын санын кыскартып койсо, 90'га түшүрүп койсо, баягы 10 депутатыңыз 3'ө болуп калбайбы? Вот. Эми айтып атам, бул жерде мындай. Депутаттардын санын көбөйтүү, кыскартуудан эмес, депутаттардын сапатын көтөрүү маселеси жаралып атпайбы? Келгенде ушул нерсеге келип калып атпайбызбы? Сапаты жок болсо 450 депутат болсо дагы ушундай болот. Сапаты жок болсо 10 депутат болсо дагы ушундай эме болот. А сапатын көтөргөнгө бул эмнеден көз каранды? Көз каранды.
Сапатының көз қаранды бұл бардық ел өз үйдің көз қаранды. Шайлай тұрғанына шайлап, шайлабай тұрғанына шайлабай тұрған бардық бұл. Бай күнөні ар кімден іздеп, күнөні кішіне өзден дағы іздеп көрсіз керек те, елді ағач. Мәселе мынау жаққа барып тақалатады да, біз ошондо бір мандатты шайлауға барышымыз керек пе, же осы партиялық шайлауға? Азыр сіздер екі жағын тең сунуштап атасыздар да? Екі жағын тең сунуштап атасыздар. Бирок анда бөлүштүрүү кандай болот? Кайсыл аймак партиялык негизде шайлайт, кайсыл аймак бир мандаттуу негизде шайлайт дегендейчи. Эски 93-жылкы конституция боюнча 5-2 палаталуу эл өкүлдөрү жана мыйзам чыгаруу болуп бөлүнгөнбүз. Ошондой эле биздин округдар бөлүнгөн. Ошондой эле кутту ушундай система менен келгенбиз. Ошол эле эл өкүлдөрүнүн бүгүн жарымыны партиялык система менен боло турган болсо, ошол 35'и мүмкүндө баягы адам мандатный округ менен шайланып келсе дагы болот. Бул жерде талаш тартыш да, мен эми бул боюнча азыр өзүмдүн оюм таңуулагым келбейт. Бул боюнча коомдук пикер, саясий көз караштардан бир кандайдыр бир консилиумга келиш керек. Албетте. Сөзсүз түрдө ошонун негизинде гана бир конституцияны эме кылышыбыз керек. Анан кийин бир нерсени айткым келет да, абай. Биз менталитетибизге же 20-30 жылдан бери ушул нерсе мээбизге сиңип калган экен, референдум деген нерсени болду, ушул конституцияны коебуз, ушу менен өтүшүбүз керек деген нерсени сиңдирип алыпбыз да. Референдум деген өзүмдө мен как юрист катары айтайын, бул мыйзамды шайлоо башкача айтканда конституцияга каршы тараптар болот, макул тараптар болот, үгүт материалдары, үгүт иштери жүрөт. Кут ушинтип мисалы ар ким өзүн мисалы мүмкүндө мен бул конституцияны жактабала турган болсом, агай бир конституцияны жактабай турган болсо, эки ошол жерде дебаттар уюштуруп, ал жактын жакшы жаман жактарын көрсөтүшүбүз керек. Эки тарапта үгүт материалдарын эме кылышыбыз керек, коомдук угууларды өткөзүшүбүз керек, анан кийин элдин тандоосуна эки конституцияны алып чыгышыбыз керек. Ай, силер кайсыны тандайсыңар? Же моу башкаруу системасына өтөлүбү, же моу башкаруу системасына өтөлүбү деп турупчу. Референдумдун негизги суть мыйзамда көрсөтүлгөн талабы ошондой. Бирок Болот мырза, буга чейин деле мамлекетибизде канча референдумдар өттү, бирок ошол элдин мүдөөсүн, элдин ою менен эсептешүү толук болбой калган учурлар көп да. Туурабы? Мисалы элге сунуштадык, референдум жарыяладык, келиңиздер тандаңыздар деп койгон менен, бирок тияка баргандан кийин өздөрү билгенине колду коюп туруп кабыл алып коюп атышпайбы? Анда кандай болот? Мисалы азыр деле мисалы үлгүсүн сунуштатабыз деген пикирин айтып атышат, бирок ушуну эртең кабыл алмай калат деп ким кепилдик берет? Эми мындай, ушул боюнча мына бүгүнкү күндөгү коомдогу активдешкенди байкадык, туурабы? Коомдогу укуктук аң сезимдери өсө баштаганын байкадык. Ар бир ушул жерден эми көрсөтүшүбүз керек. Референдумдун кандай деңгээлге өтүшүн көрсөтүшүбүз керек. Ошол бүгүнкү сунуштап аткан долбоорго алымча кошумчаларын киргизбейбиз, биз башка парламенттик башкаруу системасын колдойбуз дегендер өзүн сунушташ керек. Моундай конституция менен биз бар мындай башкаруу системасы менен жашашыбыз керек деп. Мамлекет мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Мамлекеттик каналдарга, социалдык сеттерге, массалык маалымат каражаттарына туура эмес жагын көрсөтүшүбүз керек. Парламенттик и президенттик башкаруу системасынын кайсыл жагы жакшы, кайсыл жагы жаман. Алдыңарда эки башкаруу системасы боюнча баш мыйзам турат. Силер тандап алгыла деп туруп бүгүнкү күндө биз укуктук маданиятка келишибиз керек да. Качанга чейин болду булар айткан нерсе болот деген нерсеге болбош керек да. Укуктук маданият деген түшүнүккө алып келишибиз керек. Ошондо гана ушу мына бүгүн коомдун укуктук маданияты жогорулап аткандыгын көрсөтүп атат. Демек биз ушул нерсеге даяр экенбиз. Эми даяр кылып алып чыксак болот. Анан референдум боюнча, референдумду 2021 жылдын 13 январ күнү президенттик шайлоо менен чогуу өткөзөбүз деп атат. Менин оюмча, бул менин жеке оюм боюнча, бүгүнкү күндө эгерде мунуу конституцияны өткөзөбүз дей турган болсок, бул өтө чоң жаңылыштык алып келип калат. Буга сөзсүз түрдө толуктоолорду, өзгөртүүлөрдү киргизиш керек. Андан даяр болгондон кийин гана бүт коомдук талкуулар, саясий талкуулар, саясий консилиумдар болгондон кийин гана референдумга алып чыгыш керек. Азыр шашылып калабыз бул боюнчачы. Чоң рахмат. Жана сөздүн башында Нурган агай, элдик курултай боюнча сөз болбодубу? Негизи аны чакыруу укугу президентке жүктөлүп атат экен жаңы мыйзамда. Анан кийин алардын укуктары, ыйгарым укуктары кандай көрсөтүлөт, негизи эле бизге канчалык зарыл деген суроолор азыр коомчулукту айланып жүрөт да. Бүгүнкү күндө элдик курултай түзүп алып, биз эмнелерге жетишебиз жана эмнелерге жетишпейбиз, же болсо бизге кандай бир бунун зыяны тийиши мүмкүн? Биз мен жана айтып кеттим эле ошол курултай жөнүндө. Бул эми ата бабалардан калган башкаруунун бир механизми экен. Бүгүнкү күндө анын зарылдыгы жок. Мына мисалы
Kazakistan'da Nazarbayev, Kazakistan ellerinin bayağı asambleyasını çoğultup andan alar da katkaz berdi. Buna Türkmenistan'da var hali. Anı dağı uşa Türkmenistan'da andan uşa atkaz berdi. Bugün kündü misalı sivilizasyalı, demokratiyalık yol menen baratkan mamleket mınday mıyzamdan tış kayıtçıdan tış organdardı, koşumçı organdardı bunu kvazi konstitüsyonlu organdar деп койду. Булардын зарылчылыгы жок да. Анткени бизде дагы бир жолу айтайын, классикалык түрдө так бөлүнгөн ыйгарым укуктары 3 бутак бар бийликтен. Бирин-бири көзөмөлдөп туруучу. Бирин-биринен отчёт алуучу. Мисалы, өкмөттүн отчётун, аткаруу бийлигинин отчётун эмне алып атат? Парламент алып атат. Президенттен мисалы, эл өзүнүн шайлаган президентинен өзү талап кылып атат. Мына мисалы кече мурда президенттер айтпайлы Сооронбай Жээнбеков эмне үчүн кетти? Мына эмне үчүн кетти? Оюңарды айтыңызчы. Эмне себептен кетти? Ал бир экономикалык бир себептерден кеттиби же бир башка себептерденби? Жок. Ошол өзүнө тагылган ыйгарым укуктардын ичинде ошол шайлоолорду дагы мыйзам чегинде өткөрүп, коомдук стабилдүүлүктү сакташ керек эле. Аны аткара албады, эл көчөгө чыгып кетирди да. Туурабы? Чоң рахмат. Дагы бир суроо, кыскача жооп берсеңиздер, себеби бизде убакыт жетип калыптыр. Президентти 5 жылдан 2 мүнөткө шайлоосуна жол ачылыптыр да. Мына ушундай сунушталып атат. Кандай деп ойлойсуз ушуну? Кыскачараак. Бул туура эмес. Мына мисалы, 2013 жылкы конституциянын бир топ артыкчылыктары бар. Президент бир срок деп. Болбосо акайып кеткизгелбей 15 жыл отурду эле. Бакиип да калат эле куулбаса. Болбосо мына азыр Атамбаев башкарып отурат эле бизди. Экинчи срокко каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы шайланат эле. Бүт мүмкүнчүлүктөрү бар эле. Мына ошол конституциянын артыкчылыгы бир эле срок. Эми иштейм деген адам мисалы кайсы жерде болбосун, президент болсун, депутат болсун, башка кызматта болсун. Ал бир эле мөөнөттө иштейм деген адам иштейт. Аткара турган аткарат. Гүлдөт өнүктүрүп коет. А экинчи, үчүнчү срок өткөндө бул дүйнөлүк практикада бар, уже адам табияты ушундай экен. Ал бузулуп, коррупцияга ыктап, өзүнүн жек жааттарын, үй бүлөсүн, тууган уругун, жердештерин чогултуп, узурпацияга бара баштайт экен. Мына ошондуктан бир мөөнөт бул Кыргызстанда кайсыл кызмат президенттен тартып депутаттарга чейин керек болсо бир мөөнөт чектеш керек баарына. Чоң рахмат. Болот мырза сиздин пикириңиз. Президенттин мөөнөтү боюнча мен эки пикирдемин. Биринчиси 5 жылдык мөөнөт деген аз. Ар бир адам үчүн бир ишти жыйынтыктан чоң мамлекетти бир багытка салыш үчүн 5 жылдык аз сөз түрдө. 7 жылдык кылыш керек. Же 2 жыл 2 мөөнөттү кылып 4 жылдан 8 жылга шайланыш керек. Бул менин көз карашым. Рахмат. Анан кийин дагы сунушталып жаткан мыйзамда мына сөз эркиндиги боюнча дагы коомчулуктун талкуусунда бир темелер болуп атат. Мисалы улуттук баалуктарга Кыргызстан элинин салт санаасына же жана эл аралык стандарттарга каршылык деген басылмаларга иш чараларга оюн зоокторго тыюу салынган боюнча тыюу салынат деп ушул көргөзүлүптүр. Бул сөз эркиндигин чектөө эмеспи? Бул мындай. Бул баш мыйзамга кире турган статья эмес өзү. Баш мыйзамга азыр мен муну бул баш мыйзамдын долбоорун ким жазгандыгы мага кызык болуп атат. Башкача айтканда бул бир практика отуруп алып эле научный статья жазгандай эле жазып койуптур да. Практикада бул башка жагдай. Сөз түрдө сөз эркиндиги бизде Кыргызстанда Орто Азия мамлекеттердин эң негизги мактана турган биз эмнебиз менен мактанабыз? Биз эркиндигибиз менен мактанабыз. Биз эмне менен мактанабыз? Сөз эркиндигибиз менен мактанабыз. Биз эмнебиз менен мактана алабыз? Биз көкүрөктөгү болгон, көкүрөктөгү кайнап турган сөздү тилибизге чыгарып, кыйкырып айта ала турганыбыз менен мактана алабыз. Бул нерсени баш мыйзамга киргизип, баш мыйзам менен чектөө бул чындыгында могул жерге туура эмес. Туура эмес. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетип калды. Бүгүнкү күндө мына ушул теманы алкагандар бүтүндөй мамлекеттин ичинде чоң талкуулар болуп атат. Биз дагы бул менен жыйынтыктайбыз дебейбиз. Буюрса алдыдагы учурларда дагы бул теманы алкагандар эфирлерди уюштурабыз жана ушул тешелүү серепчилерди, адистерди чакырып алып, мына ушунун ак көгүн бир талкууну уланта бермекчибиз. Эскерте кетсек, бүгүн биздин темабыз конституцияны өзгөртүүгө канчалык муктажбыз деген теманы алкагандар кеп курдук. Буга байланыштуу биздин
Konuktor, саяси серепчи Нуркан Пакеев мырза жана ошондой эле юрист Болот Байетов мырзалар бүгүн биздин студиябызда болду. Силерге терең ыраазычылык билдиребиз. Жакшы талкуу курдуңуздар. Албетте силердин пикириңиздерден коомчулук да кайсы бир деңгээлде өзүнүн натыйжасын чыгарат деп ишенебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушу менен эфир соңуна келип жетти. Кайрадан эфир аркылуу амандашканга чейин сак саламатта болуңуздар.